Рахмат, урматтуу төрага. Улуу муундардын кээ бир сөздөрүнө түшүнүп, кээ бир сөздөрүнө түшүнбөй калат экенбиз. Мисалы үчүн, Баланча молдонун селдесине чок түшүптүр деген сөзгө кээ бирлерибиз чындап эле ошо молдонун селдесине чок түшкөн экен деп түшүнсөк, кээ бирлерибиз ошо молдо шарият жолунан адашып, жаңылып, азгырылган экен деп түшүнөбүз. Мисалы үчүн, биздин муфтиятта болгон иштер жөнүндө айткым келет. Эгер муфтияттын өз арызы менен кетип калышын эске алганда, муфтийдин селдесине чок түшпөй эле от түшсө керек. Селдеси толугу менен эле күйүп кеткендей. Муфтий бүгүн жалаң баш, баш кийими жок. Урматтуу депутаттар, бул иш өтө жаман иш болду. Мындайда эмне деп айтарыңды да билбей калат экенсиң. Иши кылып, жакшылык менен, тынччылык менен эле бүтсө болду. Илгери чоң эне, чоң аталарыбыз бала кезде: «О, айланайын, сен кимдин кулусуң?» деп сураса, «Кудайдын кулумун, ата». «О, айланайын, садагың кетейин, сен кимдин үмбетисиң?» десе, «Пайгамбардын үмбетимин». «Айланайын, сен кимдин досусуң?» десе, «Чалярдын досумун» деши элек. Ушул эле сурооду мен Максат ажыга бергим келет. Урматтуу Максат ажы, сиз кимдин кулусуз, кимдин үмбетүсүз, досуңуз ким? Мындай илгери Олимп оюндарында килем үстүнө чыккан атлет, балбан, ринг үстүнө чыккан мушкер сөөмөйүн асманды каратып, мамытып, анан кийин дубасын келтирет. Бул деген белги: Кудай, сен жалгызсың, сен бийиксиң, сен калыссың деген белги. Максат ажы жөнүндө жаман же жакшы деп сөз айткым келбейт. Биз Кудайды туура таанышыбыз керек. Кээде айтылган сөздөн айтылбаган сөздүн таасири күчтүүрөөк болот. Айтылган сөздүн, ачуудун баары эле уу эмес, урматтуу Максат ажы. Айтылбаган сөздөрдү көкүрөгүңүз менен туюп билесиз деген ишеним бар. Жамандык жакшылыкта чогулган элдин алдына имамдар чыгып.